кезекте өтө турган улуттук талкуу акциясына сот тарабынан чектөө киргизилди. Биринчиден белгилеп кетчү нерсе, бул мыйзам конституцияга каршы келет. Бул 2012-жылы кабылданган мыйзам. Урматтуу депутаттар, сиздерден суранам, ушул мыйзамга өзгөртүү киргизип, конституцияга каршы келбегендей кылып мыйзамды өзгөртүүгө чакырат элем. Экинчи негизги ой, бул бийликтин кош стандарттуулугу деп эсептейм. Анткени бийлик өзүнө керектүү акцияларга уруксат берип, керексиз акцияларга тыюу салып, бул өнөкөткө айланып алды да. Кандайдыр бир өзүнүн тааныган адамдары, жарандары аркылуу сотко арыз бердирип эле сот менен чектеп, бул биздин конституциялык укугубузга каршы келет. Мисалы, ошол эле мына Элнура эжелери өткөргөн Беш бармак фестивалын аял ата аянтында өткөрөсүз, ага тыюу салып, ал эми ошодон кийин эле феминисттердин эки чоң иш чарасы 8 март күнү аянтта марш өттү, ага уруксат беришти. Сүрөт музейинде өткөн көргөзмөсү өттү, ага уруксат берди. Ал эми ошол улуттук баалуулуктарды, улуттук аң сезимди көтөрөбүз, улуттук салтты жайылтабыз деген активисттерге монтип сот тарабынан чечим чыгаруу, бул менин оюмча кош стандарттуулук деп эсептейм. Бул бири гана элдердин, коомчулуктун нааразычылыгын гана жаратат деп эсептейм. Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, менин атым Жунусбек Акторохан. Мамлекеттүүлүк үчүн коомдук бирикменин өкүлү болом. Мына биз бүгүн келдик, атайын мына Аманбол Бабакулов баштаган топ ушу кыргыздын чынында аялдардын укугу кандай корголуш керек, кандай сакталыш керек, аялдардын укугу бизде бартуу. Бир топ кээ бир жерлерден эркектерден да өйдө жогору айтылат да. Динибизде да ошондой, мына пайгамбарыбыз айткан, эненин укугу атаныкына караганда 3 эсе жогору турат депчи. Ошол ар бир нерсенин өзүнүн орду бар. Булар болсо тең укуктуулук демиш болуп туруп, биздин кыз келиндерибиздин укугун тебелеп тепсеп жатышат. Жылаңачтан чыгаруу, бул биз ойлойбуз кыздардын укугун, ар намысын, абийирин тебелеп тепсөө деп эсептейбиз да. Андан сырткары булар болсо право на раздевание, однополый брак деген нерселерди ачык айтып жатышат да. Ошондуктан булардын негизги спонсору ошол өздөрү айткандай Даниядан, Европадан келишкендер да. Биздикилер болсо мынакей Элнура эжебиз баштаган, мынакей Аманболдор баштаган, булар кыргыздын чыныгы патриоттору, чыныгы күйгөн адамдар. Ушулар бир боз үйдү тигип туруп, анан кийин чынында үрп адатыбыз, каада салтыбыз, кыргызда өзү аялдардын укугу кандай корголот, кандай баркталат, даңкталат, ошону көргөзөйүн десе, ошого каршы чыгышып атат да. Ушуга каршы чыгышып атат. Бул деген уят нерсе. Буларды биз колдоп келдик, анткени булар чынында кыргызды, чынында аял эркектердин баркын, кадырын колдойн деп келген. Арыбаңыздар. Дөлөк сүйлөп кой. Арыбаңыздар, кыдырда арыган кыргыз журтчулугу. Чынында эне бузулса эл бузулат деп бекер айтпайт. Энелерибиз ыйык, энелерибиз улук. Бирок ошол келечектеги энелерди жылаңачтап кордоп аткандын өзү энелерди тебелеп аткандык болуп эсептелет. Биздин энелерибиз мыкты болгон үчүн жанагы күлүктү бие туйт, эрди эне туйт деп ошон үчүн айтат. Энелерибиз мыкты болгон үчүн эрлер чыккан, туу баштап жол баштаган эр азаматтар чыккан. Курманжан датка энебиздей энелерибиз чыккан, Каникей энебиздей энебиз чыккан. Тышка кирсең энекең, эл башкарган топ башы, үйгө кирсең энекең казан карман топ башы дейт. Мына ушундай баарын жайгарган, баарын камдаган, эрди эр кылган дагы эне болот, кара жер кылган да эне болот. Ошон үчүн биз энелерибизди кордотпойлу, келечегибизди ойлойлу. Дайым энелерибиз эсен болсун. Биз мындайга энелерибиз кордолгонго жол бербешибиз керек. Саламатсыздарбы? Мен бүгүн бир нерсени түшүндүм. Бүгүн Кыргызстанда ири эл аралык уюмдардын үстөмдүгү чоң экенине түшүндүм. Бүгүн алар феминисттер марш өткөргөнгө болот экен. Феминисттер жылаңач чечиндирип алып ушул тарых музейлерде өздөрүнүн денесин көрсөтсөнгө болот экен. Алардын өздөрүнүн каршылык акцияларына Кыргызстандын мыйзамдары жол берет экен да. А бирок улуттук, мен ойлойм, ушул улуттун намысына, улуттун салтына чоң диверсия жасалды. Биз кыргыз мамлекетинде жашайбыз, биз кыргыз улутунун өкүлүбүз. Мына биздин менталитетти эске албастан, мына ушундай биздин жан дүйнөбүзгө
туура келбеген ушундай ыпластык нерселер жазганга жол береткен биздин мыйзамдар дагычы. Анан мен аябай бүгүн абдан өкүнүчтүү чыгып атам сот залынан. Биз ошол бир төрт боз үй тигип, кыргыздын ага эле чеккен апалары менен бакай дай болгон аксакалдарыбыз менен ушул салтыбызды, улутубуздун арттуулугун сактап калалы деген негизде гана талкуулоп, ушул нерсени биз идеологиялык багытта элге жеткизсек деп ойлогонбуз. А бүгүн андай нерселер эмес, бүгүн жылаңачтар гана ушул өздөрүнүн иштерин Кыргызстанда кыла беришет экен, мындай ыпластыктар боло берет экен да. Мындан ары дагы мен билбейм да кандай булар тарабынан кандай акциялар болот. Бирок ошого уруксат бериле берсе, анда биз коомдуу элди бузуп алабыз. Мен бир кыргыздын мырзаларын, кыргыздын айымдарын, кыргыздын билармандарына ушул нерсени коңгуроо кылгым келет. Көчө депутат Зулуш жакшы сүйлөптүр. Буга бир мыйзамдык баа берилиши керек. Мыйзамдын атасы деген Өмүрбек Чиркешев дагы муну экстремизм катары баалап көрсөтүптүр да. Балким ушуларга маани берип койбойлубу? Бирок бүгүн өзүбүздүн талкуубузду кайсы форматта, кандай жерде өткөрөбүз, азыр ойлонуп атабыз. Биз кыргыздын тагдыры, кыргыздын боз үйүндө талкууланса деген гана тилегибиз болгон. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Саламатсыңарбы, урматтуу достор, урматтуу Facebook колдонуучулары. Мынакей биз азыр 1-май районунун алдында ушул бүгүнкү күнкүгө белгиленген, тиги соттун чечимин колубузга алдык. Сот чечими ошол боз үй тигип өткөрүүгө тыюу салышты. Ошондой эле биз мыйзамды сыйлаган адам катары эми биз дагы бул нерсени өткөрбөй койбойбуз, өткөрөбүз, бирок башка жерлерде өткөрүш мүмкүн. Ошондуктан урматтуу достор, баардыгыңыздарды чакырып кетет элем. Улут деген нерсе келгенде эле мына өзүңүздөр күбө болуп атасыздар, сот тарабынан ушундай тыюу салынып атат. А гей параттар жана андай жылаңаштагандарга эч кандай тыюу салынып, даже аларга дагы эч кандай бир бөгөт чарасы коюлбайт экен. Мисал айтып кетейин. Мына жана Райым Миллионду колдогондор чыгышты дагы, аларды сот тарабынан дагы мыйзам өткөргөнгө болбойт десе болбой чыгышты дагы, өткөрүштү. Бирок мен мыйзамды сыйлаган баягы мырза катары айтат элем, биз бул нерсени ойлонуп дагы биз башка форматта өткөргөнгө аракет кылабыз. Бирок биз бул аягына чекит коебуз. Ошондо Аманбол кайсы жерге уруксат берилип атат? Чытырман Токайлуу Ботсатка уруксат бергидеби? Боз үйдөгү иттер жүргөн жерге экен. Иттер жүргөн жерге кыргыздын боз үйүн тигип өткөргүлө деп атат. Анан ушул 1-май району мындай деп атат. Жанагы сиз ушу борбор Ала Тоо аянтынын тегерегинде деги эле ушул центрдин тегерегинде вообще жолоогула өткөргөңөр келсе, Манаса көчөсү менен Баталиева көчөсүнүн кесилишиндеги бот сатып барыла дейт. Ал жерди биз жакшы билебиз. Иттерге берилген ал. Ал жердин баардыгында жанагындай көчө иттери көп жүрөт. Ошондуктан биз айерге шылдың болуп өзүбүздүн кыргыз боз үйүн тиккенге каршыбыз. Туура туура. Рахмат. Эмне үчүн мынакей алар феминале ушундай ызычуу чоң мыйзам бузса дагы алардын укуктары кайрадан сакталып 15 күнгө чейин дагы жүрүп атат да? Ошол бизге болсо бир күнчөлүк бербей жатат. Вот ошонун баардыгына келип эле мына биздин ошол бийликтегилер дейинби, же болбосо ошо биздин кайдыгер карап аткан биздин чиновниктер деп эсептейм да. Мыйзам баардыгыбызга бирдей болуш керек. Мына мен мыйзамды сыйлайм. Ошондуктан бүгүнкү боз үйүбүз тигилбей калды. Рахмат.